erkek kişi aşık болуп калса, аял кишиге салыштырмалуу ал узак мөөнөткө жүрө бергенге анан алыс жетпей калат. Кандай десем, жөнөкөйрөк тил менен айткан учурда аялдар аралыктан жакшы көрүп коюп, ашыктыгын ичине катып, анын аркасында кадимкидей узак мөөнөттө жүрө алат. Эмне үчүн эркек андай нерсеге чыдабайт? Себеби дегенде эркек өзүнүн ашык болгон нерсесине дароо жеткенге, дароо колго алганга, дароо ээ болгонго эмне кылат? Шашылышат. Качан эркек ашыктыкка моюн сунган мезгилде андагы болгон тестостерон гормондору аны бардык кадамдарга, бардык чечкиндүүлүккө, бардык айла амалга алып барып, натыйжасында ал өз максатына жеткирүүгө түртөт. Ага салыштырмалуу биз жогору жакта айтканда аялдарда болсо, ал аялдар жылдап кадимкидей ошол нерсе менен кадимкидей менен жашоо куруп, ошол алыстагы аралыктагы болгон сезим менен эмне алышып, ошону менен жуурулушуп кадимкидей жашап кете алат. Ошондуктан биз айтсак болот, эркек эгер да ашык болуп калса, баягы көзү көрбөй, кулагы укпай калгандыгынын бирден бир себеби ушул. Ал бардык нерсеге көз жумат дагы ошол ашыктыкка моюнсунат. Аялдар болсо салыштырмалуу анчалык өзүн алдырбаса дагы ал ошону менен кадимкидей узак мөөнөткө чейин ал нерсе менен алып урушуп, анын кадимкидей өзүнүн ички туюмунда, ички сезиминде кадимкидей жашоо куруп, ал сүйүү менен, ал ашыктык менен эмне өмүр сүрө алат. Ошондуктан биз бул берүүдөн эмнени айткыбыз келди? Ашыктыкка келген учурда аялдар чыдамдуураак болушат, а эркектер болсо аны кыска мөөнөттүн ичинде аны колго киргизүүнү эмне кылышат? Аракет кылышат.